Akılbek Japarov cumhurcu saparının birinci gününün sonunda Talas oblusunun Çoŋkapka kapçıgayındagı Kirov su saktagычында bolup, jaŋı Balasaru гидроэлектростанциясынын kuruluş долбоору менен таанышты. Аталган долбоор жалпы кубаттуулугу 25 мегаватт болгон 3 генератордон турган. Жылына орточо 92 миллион киловатт-саат электр энергиясын иштеп чыгуучу ГЭС-ти курууну болжолдойт. Станцияны курууга Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду тарабынан 22,9 миллион доллар бөлүнгөн. Учурда жабдууларды сатып алууга тендер жарыяланган.